Поднатужился Береке и опрокинул камень. Бир поднатужился деген бұл мындай қату, мындай өзін топ дегендей да. Береке өзін топ таштан аңтарыптыр. Открылась под ним глубокая яма. Ал таштың астында аябай терең бір чуқур ачылыптыр. Ход в нее был закрыт дощатой дверью, к которой был прикреплен длинный аркан. Ал чуқур бір жығаштан жасалған ешік менен тосық екен. Дощатай, доска деген, досканы білесіз, жығач, мындай тақта бір несе. Дощатая дверь, жығаштан жасалған ешік. Ход, ал жаққа кирүү ошол жығач ешік менен тосық екен, к которой был прикреплен длинный аркан. Ошол ешікке узун аркан жабышып турат экен, байланып турат экен. Старик открыл дверь и сказал. Чал эшикти ачып айтыптыр. Хватайся за аркан и спускайся под землю. Когда твои пятки коснутся земли, смело отправляйся вперед. Арканды кармап, жердин астына кир. Сенин таманың жерге тийгенде, коркпой, алга карай жүрө бер. Жөнө. На своем пути ты встретишь 3 ханства. У каждого хана есть дочь. Выбирай из них любую. Өзүңдүн жолуңда 3 ханчылыкты жолуктурасың. Ар бир хандын өзүнүн кызы бар. Алардын арасынан каалаганыңды тандап ал. Выбирай, тандап ал, У каждого хана, ар бир ханда. Послушал Береке карлика, спустился под землю. Береке карликты угуп, жердин астына түшүптүр. Спустился, түшүү, спуститься, бир жерге түшүү, жердин астына түшүү. Спуститься деген өйдөдөн ылдый түшүү да. Долго шел он, наконец добрался до первого ханства. Көп жол жүрүптүр. Аягында бар бир, наконец, добрался до первого ханства. Биринчи ханчылыкка жетиптир. В ханском дворце сидела красавица девушка. Хандын сарайында, хан сарайда, ханский дворец был хан сарай. Хан сарайда бир сулуу кыз отуруптур. Она приветствовала Береке и спросила. Ал Береке менен учрашып, андан сураптыр. Откуда идешь, юноша? Расскажи о себе. Как тебя зовут и кто твой отец? Кайсы жактан келатасың, жигит? Өзүң жөнүндө айтып берчи. Атың ким, жана атаң аты ким? Жана атаң ким? Почему так спешишь, красавица? Гостя нужно сначала накормить, потом расспрашивать. Или у вас другой обычай? Ответил Береке. Эмне мынча шашасың, сулуу? Конокту биринчи курсагын тойгозуш керек. Гостя нужно сначала накормить. Гость деген конок нужно сначала накормить. Эмне кылыш керек? Накормить. Тойгозуш керек. Биринчи тойгозуш керек. Потом расспрашивать. Андан кийин сураштырыш керек. Или у вас другой обычай? Же силерде башка салтпы? Другой обычай, башка салт. Обычай, салт. Ответил Береке. Береке жооп бериптир. Смутилась девушка, попросила прощения, постелила перед ним скатерть, посадила на почетное место и поставила много яств. Смутилась девушка, уяла кетип. Кыз смутиться деген мындай уялуу, бир аз уялып, кызарып дегендей. Попросила прощения, кечирим сурап, астына, перед ним, астына скатерть. Скатерть деген дасторконду салып, посадила на почетное место, да, бир урмат сыйлуу бир орунга отургузуп, алдына толтура яств деген тамак аш. Береке ел не спеша. Насытившись, он рассказал девушке, что ищет невесту, и спросил. Не желаешь ли выйти за меня замуж? Береке ел не спеша. Береке шашпай жептир тамакты. Тойгондо ал кызга айтыптыр. Келин издеп жатканын жана сураптыр. Не желаешь ли выйти за меня замуж?
Мага турмушка чыккың келбейби? Турмушка чыккың келеби мага дептир да. Зачем спешить? Рассказала в свою очередь девушка. Шашып не кылып деп айтыптыр өз иретинде кыз. Неподалеку находится другое ханство. Там тоже есть единственная ханская дочь. Она красивее меня. Ар жакта алыс эмес жерде неподалеку дагы бир ханчылык бар. Находится бар. Дагы бир ханчылык. Ал жакта дагы хандын жалгыз кызы бар. Ал менден сулуураак. Аны кара. Балким ал сага көбүрөөк жагып калат. Посмотри на нее, может она тебе больше понравится. Она сняла с пальца медное кольцо и подарила юноше. Ал колунан жез шакекти чечип, жигитке белек кылып бериптир. Береке вышел из дворца и через 7 дней и ночей добрался до второго ханства. Береке сарайдан чыгып, 7 күн жана түндөн кийин экинчи ханчылыкка жетиптир. В ханском дворце увидел он девушку. Она была красива, словно солнце. Хан сарайда бир кызды көрүптүр. Ал ушунчалык сулуу экен. Күн сыяктуу сулуу экен. Бул жерде дагы кайытталанат, ошондуктан көп которбойбуз, себеби уже ошол эле биринчи кыз менен болгон маек болот да. Юноша первым приветствовал ее. Девушка встала с места, поздоровалась с ним и спросила. Жигит биринчи аны менен учурашыптыр. Кыз ордунан туруп, аны менен учурашып, анан сураптыр. Откуда идешь, юноша? Расскажи о себе. Как тебя зовут и кто твой отец? Вы уже блес. Почему ты спешишь, красавица? Гостя нужно сначала накормить, потом расспрашивать. Или у вас другой обычай? Ответил Береке, смутилась красавица и так далее. Кыскасы кусакты тойгозуп, анан мага тиесимби дептир. Эмне кыласың шашып, арыраак барсаң дагы бир ханчылык бар, ал жерде менден да сулуу бир кыз бар деп колундагы күмүш шакегин чечип бериптир. Ушундай болуптур. Анан кийин 3-чү хан сарайга келип, вошел он в ханский дворец, и его ослепила ни с чем не сравнимая красота ханской дочери. Ушул жерин кодоролу, ал хан сарайга киргенде, аны эчтеке менен салыштыра болбой турган хандын кызы көзүн алыптыр. Ослепила деген, көзүн алып коюптур дегендей да. Поздоровался с ней Береке, она в ответ спросила. Бул жерде ошол эле маек болот. Анан кийин мага тиесиңби дегенде, кыз макулдугун берет. Макулдугун бербесе дагы могул жерде на этот раз Береке не услышал отказа. Бул жолу Береке бир мындай каршылык уккан жок. Девушка подарила ему золотое кольцо, они взялись за руки и отправились туда, где жил юноша. Демек, макулдугун берген. Девушка подарила ему золотое кольцо. Кыз ага алтын шакек белек кылып, алар колдорун кармашып, жигит жашаган жака жөнөштүр. Сперва они добрались до ханства той девушки, что подарила ему серебряное кольцо. Алар биринчи күмүш шакек берген кыздын ханчылыгына жетишиптир. Потом вместе с ней пошли к девушке, подарившей юноше медное кольцо. Андан соң ал кызды алып, баягы жезден жасалган шакек берген кыздын ханчылыгына барыптыр. Вчетвером они дошли до того хода, по которому можно было выбраться наверх. А там их ждали Кулуке и Турке, которые явились в поисках пропажи. Төртөөгү алар баягы ошол эшке сыртка өйдөгө чыга турган жерге келишиптир дагы. Ал жерде болсо аларды Кулуке жана Турке күтүп атыптыр. Жоголуп кеткен Берекени издеп келген Кулуке жана Турке. Кулуке и Турке спустили аркан и вытащили наверх 3 красивых девушек. Кулуке жана Турке арканды ылый таштап, анан үстүгө, жердин бетине 3 сулуу кыздарды тартып чыгыптыр. Когда опустили аркан в 4-й раз, то увидели, что тянут младшего брата своего.
Арканды 4-нче жолу түшүргөндө алар өзүнүн эң кичине инесин тартып атканын көрүшүптүр. Испугавшись, что он не отдаст им ни одной из этих красавиц, из 3 красавиц, братья перерезали аркан, и Береке упал в подземелье. Алар ушул Береке аларга ушул 3 сулуунун бирөөсүн да бербейт деп коркушуп, ошол байкелери арканды кесип салышыптыр. Жана Береке жердин астына түшүп кетти дагы. Не знал Береке, что ими теперь делать. Встал и пошел обратно по той дороге, что вела к первому ханству. Береке эмне кыларын билбей, калыптыр. Встал и пошел обратно по той дороге. Үйдө туруп, ордунан туруп, биринчи ханчылыкка алып келген жолго түшүп, жол жүрүп баштаптыр. По пути встретил старика. Жолда чалды жолуктуруптур. Сам он был ростом с четверть, а борода в 5 четвертей. Баягы ушу сакалы узун, өзүнүн бою кичинекей чалга жолуктур да. Обрадовался ему юноша, с почтением приветствовал старика и рассказал ему обо всем сначала и до конца. Жигитке ал кубанып, жигитти көргөнүнө кубанып, с почтением приветствовал старика, да, чалды сый урмат менен учурашып, жана баш аягына чейин эмне болгонун айтып бериптир. Ничего, сынок, не печалься. Улым, же балам, хапаланба. Иди дальше и встретишь другого старика. Спроси у него, как выйти наверх, он покажет тебе путь, сказал старик. Кетер, ары бара берсең, дагы бир чалды көрөсүң. Андан өйдө кантип чыгам деп сурасаң, ал сага жолду көрсөтөт, деп айтыптыр чал. Береке пошел дальше. Через 7 дней и 7 ночей встретил он другого старика. С почтением приветствовал его и спросил, как ему выйти наверх. Береке ары кетиптир. 7 күн жана 7 түндөн кийин ал башка бир чалды жолуктуптур. Ал аны сый урмат менен учурашып, андан сураптыр. Үйдө кантип чыгышын. Как ему выйти наверх. Сынок, в трудное положение ты попал, ответил старик. Улым, кыйын бир абалга түшүп калыпсың, деп жооп бериптир чал. Но я тебе помогу, бирок мен сага жардам берем. Слушай меня внимательно. Мени кунт коюп ук. Отсюда будешь идти целый месяц. В конце пути встретишь ведьму. Бул жерден 1 ай жол жүрөсүң, жолдун аягында бир жескемпирге жолугасың. У нее есть алып кара куш. Черная птица-великан. Анын алып кара кушу бар. Та птица доставит тебя наверх. Ошол чымчык сени өйдөгө жеткирет. Кроме нее никто не сумеет это сделать. Андан башка сени эч ким алып чыга албайт. Андан башка муну, демек бул жумушту эч ким аткара албайт. Днем и ночью шел Береке, пока добрался до ведьмы. Түнү күнү жол жүрүп, ушул жескемпирге жетиптир. Увидела она его, глаза ее налились кровью, зубы оскалила и злобно спросила: «Кто ты такой? Смерть для себя ищешь?» Ал аны көрүп, анын көздөрүнө кан куюлуп, тиштерин көрсөтүп, ал жини келип сураптыр. Сен кимсин? Өзүңө өлүм издеп келдиңби? Же өзүңө өлүм издеп атасыңбы? Десе Береке ответил: Ты на меня не кричи, злая старуха. По дороге я встретил старика, который сильнее тебя. Он сказал мне, чтобы я обратился к тебе. Ты дашь мне свою алып кара куш, я на ней выберусь наверх, а затем отпущу ее. Сен мага кыйкырба, ачууланган кемпир. Же кандай кемпир? Злая старуха деген каардуу кемпир. Жолдо мен чалды жолуктурдум. Сенден күчтүү чалды жолуктурдум. Ал мага айтты, сага жолугуп, сен мага алып кара кушуңду берип, анан мен аны менен өйдө чыгып, анан аны кой берем. Если так, то возьми эти ключи, ответила ведьма,
И открой ими кладовые. У меня 30 кладовых. В 30-й сидит моя алпаракуш. Если ты сумеешь добраться до нее, то бери и отправляйся куда хочешь. Андай болса мынау ачкычтарды ал. То возьми эти ключи. Бул ачкычтарды ал. Ответила ведьма. Жез кемпир жооп бериптир. И открой ими кладовые. И алар менен кладовка деген, ушу кладовые деген баягы бир нерселерди сактоочу жай. Сандыктарын, балким ошол бир сактоочу жайларды ач дептир. У меня 30 кладовых. Менде 30 ушундай эме сактагычтар бар. Сактагыч бөлмөлөр бар дептир. В 30-й сидит моя алпкара куш. 30-суда ошол алпкара кушум отурат дептир. Если ты сумеешь добраться до нее, то бери и отправляйся куда хочешь. Эгер сен ага жете алсаң, ошол алпкара куштун бөлмөсүнө жете алсаң, аны алып каалаган жагыңа бара бер, дейт экен. Береке взял ключи, открыл первую кладовую. Береке ачкычтарды алып, биринчи сактоочу бөлмөнү ачыптыр. Там находилась шестиголовая змея. Ал жерде 6 баштуу жылан бар экен. Зашипела змея, ударила хвостом о землю и кинулась на Береке. Жылан шипылдап, да, пшылдап, же кандай деп айтабыз, зашипела деген бул звукоподражающий глагол. Ушу пшылдады деген сөздү билдирет да, зашипела. Ударила хвостом о землю, да, дүмү менен жерге уруп, жана Берекеге таштады. Вытащил Береке свою саблю. Береке өзүнүн найзасын алып чыгып, вытащил, алып чыгып, и одним ударом прикончил змею. Жана бир неме менен, бир чаап немени, жыланды өлтүрдү. Во второй кладовой находился тигр, в третий лев, в четвертый барс, и Береке победил их всех. Экинчи сактоо бөлмөсүндө тигр, үчүнчүсүндө арстан, төртүнчүсүндө барс бар экен. Жана Береке алардын баарын жеңип чыгыптыр. Остальные кладовые были полны золотом и серебром, а в 30-й находилась алпкара куш. Калган сактоочу бөлмөлөрдө толтура алтын жана күмүш бар экен. А 33-сында алпкара куш отуруптур. Сел Береке на нее и благополучно добрался к себе домой. Увидели его братья и со страха сбежали. Береке алпкара кушка отуруп, сен аман үйгө жетиптир. Добрался, жетип алыптыр. Аны байкелери көрүп, чочуганынан качып кетишиптир. А Береке женился на той девушке, которая подарила ему золотое кольцо, и в радости, и в счастье, и счастье жил с ней до самой смерти. А Береке болсо ошол ага алтын шакек белек берген кызга үйлөнүп, жана бактылуулук жана кубанычта өлүмгөчө жашашыптыр. Ну как вам эта сказочка? Кандай, сиздерге жактуу бул жомок? Аябай узун жомок экен. Это очень длинная сказка, но тем не менее мне понравилось. Мне кажется, в этой сказке очень много таких идей, что нужно всегда оставаться батыром, да? Ничего не бояться и идти к своей цели. Бул жомокто ушул дайыма батыр бойдон калып, өзүнүн максатына жетиш керек экендигин билиш керек деген жомок экен. Ушундай ойлору бар экен. Анан ошондой эле и также здесь есть несколько идей. Есть идея про предательство, что любое предательство все равно обернется тебе чем-то плохим. Да? Сатып кетүү бар бир сага кайра келет.